Урматтуу мусулман бир тууган. Бүгүн мусулмандардын мамилеси арзыбаган бир карыш топурак үчүн, арзыбаган бир нерсе үчүн уурулук же болбосо бирөөдү алдоо, Кудай сактасын, Куранда Аллах мындай дейт. Wa ma kana li nabiyyin an yaghulla. Wa man yaghlu ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Eç bir peygamber gulul kılууга mümkün emes ele deyt. Kimde kim bir gulul kılsa, kıyamatta oşo gululun kötörüp gelet. Gulul emne degen urmattуу musulman bir tugan, soğuşta түшкөн олжону жалпы адамга көрсөтпөй урдап алганды гулул дейт. Же болбосо урматтуу мусулман bir туганым, башка иштерде кээде 10 адамды иштейсиң дагы айлыкты алып, 9-нан жашырып, могу эле болгону деп, бирөөдүн акын жеп алдаганың бул гулул. Кыяматта ошону көтөрүп келесиң. Калпычылар кыяматта жалган ким? Аллах Куранда эч бир пайгамбарга бирөөдү алдаганды жалпы коомго, обществого, жалпы бригадага, жалпы взводко, жалпы эмеге түшкөн акчаны жашырып жешке акы жок дейт. Урматтуу пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям "Мен истамаллах минкум ала амалин." Пайгамбар айтат, силердин бирөөңөрдү бир ишке койсок дейт. Көңүл бөрөй. Пайгамбар айтат, силердин бирөөңөрдү бир ишке иштетсек дейт. Факатама мухитан фама фаука. Ал адам келип bir iğne cipti жашырып алса, же андан жогорок нерсени жашырып алса, kana gululan, бул гулул кылган болот дейт. Бул дейт обманщик дейт. Бул кыянатчы дейт. Бирөөдүн акын жеген болот дейт. Элестеткин, пайгамбар айтат, бирөөңдү бир ишке жумшасак, бар bir iğneden жогорок нерсени жашырып алса, ал кыянатчы дейт. Элестеткин, буга 100 сомду бербей койсом не болот? 1000 сомду бербей, мен эми бул зекетти алып келетем, кичинеси өзүмдүк болсун. Андай болбойт, урматтуу мусулман бир тууган. Майты ооз ачар кылабыз деди да, 100 миңди алдың. 20 миң менин кызматымда. Үйүңдө отурсаң бирөө бере беле сага ошону. Бул кыяматта урматтуу мусулман бир тууган жооп бересиң. Иза жама Аллаху валин вал ахир. Кыяматта адам атадан беркилерди, кыяматка чейинки болгон бардык үммөттү жыйнаганда, yarfa li kulli gadin leva yarfa bihi. Her bir kıyanatçının celegi bolot eken. Fa yuqal hada gadara fulan. Celeginde жазылып турат экен. Бул молдолорду алдаган. Бул строительдерди алдаган. Бул таксисттерди алдаган. Бул ремонт кылуучуларды алдаган. Ар бир кыянатчынын белгили болгон өзүнүн желеги менен келет экен кыяматта. Элестеткин, азыр бүгүн менин алдымда уяласың да. Эмнеге сен кыянат кылдың десе, уялып жер карайсың. Кыяматта адам атадан берки жет атаңдын алдында, пайгамбарлардын алдында желек менен келет атасың да, желегиңди жашырып көрчү. Желегинде кыянатчы, таксисттердин акын жеген, курулуштардын акын жеген, да кимдин? Поварлардын акын жеген, молдолордун акын жеген, талабалардын акын жеген, жетимдердин акын жеген, жесирлердин акын жеген, ар биринин желеги болот дейт. Раваху İmam Bukhari, İmam Bukhari rivayet kılgan sahih hadis.